Why did you leave America? All right, that's a good question. Why did I leave America, right? Why did I come back to Kyrgyzstan? And that's the reason why I came back to Kyrgyzstan, to teach these young people. Бул дилгир жаштар келечегин ойлогон мектеп бүтүрүүчүлөрү, эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги. Ошондой эле GIA бизнес ассоциациясы жана Германия өкмөтүнүн колдоосу менен иш менен камсыз кылуу жана кесипти окутууга көмөк көрсөтүү долбоорунун негизинде ишке ашырылган бош орундар жана кесиптик жарманкесинде ийгиликтүү ишкерлерге кесип тандоо тууралуу өзлөрүн түйшөлткөн суроолоруна жооп алышты. Консалтинговая компания, по сути, мы заходим внутрь компании и там работаем. Аталган долбоор жумушсуз жарандарды иш менен камсыз кылуу, окуу жайдагы бүтүрүүчүлөргө туура багыт берип, окуу мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү максатын көздөйт. Уюштуруучулардын айтымында бүгүн жарманкеге келбей калган жарандар дагы бош орундар үчүн кайрылалышат. Бул жерде 50-дөн ашык компания иш алып барып келип атышат. 50-дөн ашык компания 2000-ден ашык вакансияны сунуштап атышат. Бул жерге Бишкек шаары боюнча ар кайсыл тармакта иштеген адамдар, жумушсуз жарандар, мектеп окуучулары, студенттер келип өздөрүнө керектүү жумуштарды, вакансияларды издеп кетип атышат. Бул жака бүгүн келе албай калгандар ошол Бишкек шаардык калкты жумуш менен камсыз кылуу кызматы бар. Ошол уюштуруучулардын бири. Ошол жака кайрылсаңыздар болот. Андан тышкары GIA бизнес ассоциациясына дагы кайрылсаңыздар, биз керектүү вакансиялар менен бөлүшкөнгө даярбыз. Бүгүнкү жарманкеде кесип тандоо, жумуш берүүчү менен жумушчулардын түзмө-түз жолугушууга шарт түзүү биздин башкы максат. Германия өкмөтү дал ушундай долбоорду колдоп келет. Биз көрүп турабыз, Кыргызстанда жаштар көп. Алардын жаркын келечеги үчүн жакшы шарттар түзүлүшү керек. Ошондой эле алар өз жөндөмүнө жараша жакшы кесиптин ээси болушу керек. Өзүмдүн тажрыйбамдан айта алам, адам өзү каалаган жумушта иштесе бактылуу болот. Жарманкеге 2000-ден ашуун жумуш орундарын сунуштай турган өнөр жай курулуш, соода, билим берүү жана башка ушул сыяктуу тармактардан 50-дөн ашык ири компания катышты. Бизде кыйын эле экен, жумуш орду көбүнчө жаштарга эле болот экен дагы. Биз бурактуларыбыз жумуш жок болуп калат. Бизде деген операторлорду кабыл алуу башталды. Операторлор бул заправкада май коюучулар. Сутка иштеп, 2 сутка бош болот. Бутары 18 жаштан 35 жашка чейин улан кыздарды алып атабыз. Академия скутурадан келдик. Бизге методисттер, лаборанттар керек эле. Швейная фабрикага швеялар керек, упаковщицалар керек, утюжниктер керек, закройщиктер керек. 10 ай, 12 айлыктар бар. Ошол курстарды бюджет основа менен окушат, повар боюнча контракт основа менен окушат. Ошондой эле жарманкенин катышуучуларына акы төлөнүүчү коомдук жумуштар, жумушсуздук боюнча жөлөк пулдар, эмгек мыйзамдары боюнча маалыматтар берилди. Земрат Эркинбекова, Биназир Хадлова, Марал телеканалы.